Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаштар, амансыздарбы? Буга чейин көп эле жолу Преображенский площадьтагы Жеңишгүл эжекебиздин чакан дүкөнүнү сиздерге көргөзүп келебиз. Дагы да болсо мунусунда дагы башкача нерселер дагы кошулуптур. Чекеден эжекебизди өзүн көргөзбөй, мындай тартып берүүгө аракет кылабыз. Андыктан лайк басып, комментарий жазып, ошол эжекебиздин инстаграм белгилеп койдум. Ошол инстаграмдан көптөгөн маалыматтарды, акцияларды ошол жактан уюштуруп айтып турат экен. Андыктан өтүп катталып коюңуздар. Мурдакысында көптөгөн төшөктөрдү тартканбыз. Баардыгын ошол үй алган мекендештерибиз алып кетиптир. Кудай кааласа, дагы да болсо эжекебиз бул жерден төшөктөрдү даярдап сатып баштаптыр. Пахталарды өзүн дагы сатат экен. Эже, саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз болуп атабы? Шүгүр. Эжеке, төшөктөрдүн баалары канчадан? Булар 3 метрлик төшөктөр, бир штугу ушу пахта салып кабып сатабыз 3000 рубльдан. 3000 рубльдан. Ар кандай расцветкалар бар. Ар кандай расцветкасы бар. Ооба. Мына. Төрт төшөк 12 жөлөнгүч менен дагы алышса болот. Алар 18 500дөн. 18 500. Мурдакыларында кичине кымбатыраак беле же азыр акция кылдыңызбы, кандай болду? Мурда кымбат болчу, азыр арзандатып салдык. Арзандатсак, ошо көп алып атышат, ошол баа менен эле калып кеттик. Ушу жөлөнгүч, 12 жөлөнгүч, ушундай төрт төшөк. Могулорчу, жабылмыштарбы? Ооба, ичинде бул синтепон эмес, холофайбер. Бир кишилик, эки кишилик, анан эң чоң размер евролор бар. Бир кишилиги канчадан, эже? Бир штук ала турган болсо, 1400дөн. Анан акцияларыбыз менен ала турган болсо, даже 1000 рубльга чейин алса болот. Буга чейин анан тартып көргөзгөндө эжекебизди бул жерде постельное белье тигет деп тартканбыз. Анан алдын ала төлөп коюп, бир айдан кийин ошол заказ бергениңиздерди алсаңыздар болот. Ал аябай арзан. Ошондой кылып көптөгөн эже карындаштар заказ менен алып, анан үстүгө кошуп саткандар дагы бар экен, эже. Ошол боюнча да айтып бербейсизби? Ооба, аны бир ай мурун төлөп койсо, 1000 рубль, бир айдан кийин келип алып кете беришет. Сүрөттөрүн болсо магазинден тандап алат. Размерлери болсо үч размер болот: полуторка, двухспальный, анан детский. Эже, могу? Пахта, таза пахта. Канчадан буларыңыз? Муну биз азыр могу өзүбүздүн төшөктөргө салып сатып атабыз. Каалоочуларга сатып атабыз килограммдап дагы, бир килограммы 300 рубльдан. Анан эмнеге 300 рубль деп да чочубаса болот. Азыр рубль менен сомдун айырмасын, ошондой эле алып келип аткан жол кире расходдорду дагы кичине гана кошобуз. Эгер рублубуз кичине сомдон көбүрөөк көтөрүлүп калса, пахтабыз арзандайт. Түшүрөсүз. Ооба. Аябай жакшы. Анан матрастар боюнча, эже, могу бир адамдык матрастарыңыздын баалары? 1600дөн бир кишилик матрастар. Сапаты өтө жакшы мунун. Эки кишиликтер дагы бар сизде? Эки кишилик да бар, 2800дөн. 2800дөн. Эч нерсе болбойт, ооба, өзүбүз колдонобуз. Мына ушундай палтондорду сүйлөшөлүк эми. Палтондордун расцветкалары бар экен, узуну, кыскасы, каалагандай бар экен. Могулор баалары канчадан, эже? Расцветкалары, фасондору аябай көп. Кечээ эле келди жаңы, успеть этип калышса болот элдер. Бул бизге бир жумада бир келип турат пальтолор. Бир штугу 5000 рубльдан, азыр 7000 рубльга чейин сатабыз өзү. Качество каяктыкы, эже? Россия. Россияныкы. Шейшепке кандай жооп берсем, пальтого да ошондой жооп берем. Себеп дегенде, муну стиральный машинага жууп да кие берсе болот. Өзүбүздүн эжелерибиз тигет муну. Бул чекеден эле 5000денби же могу кыскасы 5000? Жок, баардыгы 5000ден. 5000ден. Анан да бир бизде, өзүң билесиң, ар кандай акция уюштуруп турабыз. Эки пальтону сразу адам ала турган болсо, 6000ден, плюс ага моундай эки төшөк кошуп беребиз. Ондон бирөөнү кошуп беребиз дейсиз. Экөөну. Экөөнү кошуп беребиз. Эки пальто алса, эки төшөк кошуп беребиз, сразу бирөө алса. Жакшы. Булардан пальтолор ошондо? Ооба, пальто. Размерлери, расцветкаларын таап бергенге ыңгайлаштырып илип койгонбуз. Түрлүү түмөндөрү бар экен. Анан могу эжекебиздин инстаграмы. Эжекебиз көптөн бери инстаграмды иштетет да, ошого катталып кетсеңиздер болот. Кроссовкалар боюнча? Бут кийимдердин баардыгы 1500 рубльдан. Бир жарым, ошол турушу 1500ден бар экен. Жүрүңүздөр, ичкери кирелик. Сумкалар бар. Көбүн эсе аялдар сумкага кызыгышат. Сумкалардын баалары канча миңден канча миңге чейин, эже? Ар кандай баалары чапталган ошол жерде, сумкалар, ооба. 2200 дейт, 2800 дейт. Албетте, ал баа боюнча эле туруп калбайбыз. 200 рубльдан, 100 рубльдан скидка кылып беребиз. Жоолуктардын түрү бар. Оронгон эже карындаштарга келсеңиздер болот. Калпактын дагы көп количествода бар экен. Бар. Той томолокко издегендер болсо, ак жоолуктар дагы барбы, эже? Ооба, калпак 300 рубльдан бир штук. Калпак 300 рубльдан. Детский кийимдер. Детский кийимдер, булар 400 рубльдан. 400 рубльдан. Мына ороңондорго жоолуктар, ички кийимдер. Мына бул жерде кымыз алып келип сатасызбы, эмне кыласыз? Ооба, сендей болгон бир инилер коюп кеткен. Кымыздар бар. Макулдап коюп койгом мына. Анан дарыларыңыз, бул берки кыз сатат эле? Ооба, ал сатуучу кызым азыр жок, ошол маалымат бере алат бул жөнүндө, азыр мен бере албайм. Мына ушундай постельный бельелордун детскийлери дагы бар, кыз балдарга, уул балдарга ушундай сүрөттөрү бар постельный бельелор. Мына түрлөрү көрүп турасыздар, көп. Төшөктөрдүн могу капталгандары мына. Одеялдар дагы ошол постелдин материалынан одеялдар, түлөбөйт, краскасы чыкпайт, ишеничтүү. Эмнелерди көргөзсөк экен? Мондойунан көргөзгүн эле, могуну караңыздарчы. Ошонун көйнөктөрү канчадан, эже, ошонун көйнөктөрүңүз? Бир жарымдан. Ал двойка шымы менен. Бул двойка шым менен 1,5 миңден экен. Анан могу жемпирлериңизчи? Жемпирлердин бааларычы өйдөдөгү? Ал 800дөн, алдыгы сенин жаныңда турган, ал да шымы менен 2000ден. 2000ден. Шымдар бар экен, шымдардын бааларычы, эже? Шымдардын баалары ар кандай, эң арзаны 200дөн. Канчадан канчага чейин? Жайкылары, эң кымбаты 1500. 1500дөн 200гө чейин. Ооба, юбкалар 500дөн, ар пятница күнү товар түшөт. Жилеттериңизчи, узун жилеттериңиз? Бир жарымдан булар. 1,5 миңден. Капюшондору чечилет. Төрт беш расцветкасы бар экен. Пальтолорду аябай көп алып келипсиз. Ооба, азыр пальто сезон болуп атат. Ооба. Узун көйнөктөрчү, эже, узун көйнөктөрүңүз? 1700дөн. 1700дөн. Могуларчу? Бүт көйнөктөр 1700. Расцветкалары көп экен да. Ооба. Могуларуңузчу, бул двойка, тройкабы могулар? 1500, двойка. 1500. Пальтондун түрү бар экен. Түрү бар, размерлери. Эжелерге дагы бар. Расцветкалары, ооба. Ооба, анан жайнамаздар көргөзөйүн. Бул жер кар болгондугуна байланыштуу эптеп көргөзүп берүүгө аракет кылып атабыз сиздерге. Бул жайнамаздардын баалары канчадан, эже? Булар 500дөн. 500дөн. Калың экен. Килем сыяктуу жайнамаздар. Анан мондой дагы бар. Ал 800дөн. Подаркага эмне беришти билбей аткан болгон болсоңуздар, ушундай берсеңиздер болот. Жеңишгүл өзү көрүнбөйт деп кыжаалат болбоңуздар, азыркы шартыма байланыштуу көрүнгүм келген жок. Ооба. Мен эмес, сиздерге билем, товар керек, товардын сапаты жана товардын баасы керек. Мына ушундай. Дагы эмнелер көргөзөт? Теспилер бар экен бул жерде. Кайрылсаңыздар, ушул жерден кийинип кетсеңиздер болот. Доставка бар беле, эже, жокпу? Жок, бизде доставка жок. Доставка жок, а? Колдон келишинче тартып көргөзүүгө аракет кылып эми, көп эле нерсе бар экен. Көп нерсе пальтондор экен да, күз мына келип калды. Кудай кааласа, кайрылсаңыздар болот. Могу ошондорчу, эже? Бүт 5000 булар. Булардан 5000ден. Кийимдер бүт. Могулорду көргөзбөй калдык азыр. Халаттарбы? 1,5дан, двойка булар. Жарымдан экен. Мына ушундай. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Жыйынтыктоочу бир сөз сүйлөп коесузбу, эже? Кайрылууларыңыз барбы эжелерге? Эч кандай кайрылуум жок, ыраазычылык мекендештерге. Анан сага да рахмат, баардыгы келет бизге, Москвадан көрдүк деп. Эли менен эле экенбиз да биз дагы. Ооба. Лайктан басып, ошол группадан группа таратып коюңуздар. Ар бир кызматташкан мекендештерге ыраазычылык билдиребиз. Эч кандай сөз деле жок тең. Ооба. Болгон ыраазычылык. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Тынч аман, оорубай, сыркабай, тилеген максаттарыңызга жетишип, ойлонбоңуздар, курс эми көтөрүлөр. Курс түшүп кетти деп көбү Кыргызстан акча деле салбай калдыңыздар окшойт. Топтоп тура бергиле. Топтоп тура бергиле кичине. Болбосо машина апарып сатып сом кылсаңыздар дагы болот. Машина бул жакта арзан, көбүн эсе билгендей эле Кыргызстанда машина кымбат болуп атат. Мына ушундай жолдору бар. Рахмат. Метро Преображенская площадьтын экинчи выходунан чыгып эле, туугандар, солго кайрылганда торговый галерея деп жазылып турат. Ушул жерден киребиз ичкериге. Иштөө убактылары 11ден 8ге чейин экен. Понедельник күнү выходной болот экен, туугандар. А так башка күндөрү иштейт. Киргенде солго кайрылып басабыз бул жака. Отель деп турат могу жерде да. Ушул жерден оңго кайрылабыз. Туура келип туруп солго ылдыйга чөбүз. Подвалга. Бул Ылдыйга түшүп, солго карай басабыз. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.